Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз эли! Массажный креми. Бул крем ар бир үйдө болушу керек. Ментолдун жана башка шыпаа чөптөрдүн негизинде түзүлгөн. Бул эс алууга жана ооруну басаңдатууга жардам берет. Баш ооруну басаңдатат, омуртканын бүтүндөй оорушу, муундардын оорушу, белиңиздин оорушу, варикоздук тамырлар жана буттардагы оорукту жана ооруну басат. Суук тийгенде биринчи жардам. Мурдунан суу агып, жөтөлүү же болбосо дем алуу кыйын болгон учурда колдонулат. Курт кумурскалар чакканда, курсак ооруганда, аялдардын айызы келген учурда, спортко чейин булчуңдарды жылытуу үчүн, ошондой эле машыгуудан кийин ооруну басаңдатуу үчүн колдонулат. Муну сиз колдонуу ыкмасы: дененин жабыркаган жерине жеңил массаж кыймылдары менен сүйкөйсүз. Крем оңой сиңет жана майлуу калдыктарды калтырбайт. Жана бул 100 милли жана 200 миллиграммдык эки түрдө, чоңу жана кичинеси болот. Эгер сизге ушул крем керек болгон болсо.